Тур, өзүнчө приказ бере берет. Мен сени сатып алгам, досторуна айтат, мен сени сатып, бияк сатып алгам деп түшүндүрөт. Канчага сатып алдың деп, анан баарын айтып берет, мынча миңге сатып алдым деп. Ошо үйгө келет, мен сени сатып алгам мынча миң долларга, сен мага кул болушуң керек дейт. Ну, элементарно, рис с фасолью берет. Что мне еще давала бы? Рис с фасолью берет, а я говорю, я уже жей албайм. Она начала истерику закатывать, из-за этого она, короче, дагы эметип, я лучше, говорю, лучше не подходить вообще и кушать деп. Я, например, сегодня утром выпила кофе, все, ошол бойдон жүрөм. Нет, потом я мужу говорю, я хочу кушать. Он мне дает хлеб с маслом или рамен. Все, жүрөм ушинтип. Канча болду жүргөн? Просто эле здесь жизнь ужасная. Ну, такой дом могут прийти, они просто билишпейт да, что они жили там очень хорошо, что у них близкие, родные. Они могут и там добиться всего, а здесь жөн эле как барашек дома жүрөсүң да, как животное. Берсе аласың, не дают — отурасың. Билбейм, сиз түшүнө аласызбы мени же кандай, бирок ушундай тажадым ушу өмүрдөн, ишенесизби? Мен ушул жака жашайм деп келсем, менде ушундай болуп атат да. Эң аягында мынакей ушинтип ушундай келесоо корейцке туш келдим да. Мен мындай өзүмдү таштап койбойм, мен өзүмдү дайыма кармап жүрөм качан болсо дагычы, бирок азыр я уже не могу, ишенесизби? Я уже не могу, честно. Сен атайын ушу Кореяга келип, күйөөңдөн ажырашып кетип, гражданство алып жашайын деп атасың деп же болбосо жумуш иштейин деп атасың ушул жактан депчи. Ну, иши кылып, жөн эле бир себеп менен келдиң дегендей кылышат да. Мына, чын айтканда, мына нан урсун, ушул жерге мен өзүм жашайм деп келгем. Мен деген ушунчалык күйөөгө тийгим келген и мен ушундай күйөөгө тийгениме сүйүнгөм да. Мен кыргыз эже ошол жерден башка эчтекесин сүйлөбөйм. Кыздарга айтам, ушул агентстволордун бирине да ишенбесин, бирине дагы. Алар акча кылыш үчүн эле ушул жака кыздарды жөнөтүп атат. Болуптур, может, жакшы ниет менен да жөнөткөндүр, бирок бияка келгендин баары жыргып аткан жок. Бияка келгендин баары мага окшоп калып атышат. Мен баары тең дебейм, бирок көбү да. Ушул жака келип жакшы жашап кетти деген бир кызды уга элекмин, ишенесизби? Бирөөнү да уга элекмин.